Лондон сүйлөйт, BBC дүйнөлүк кызматы. Саламатсыздарбы, студияда Кубат Чекиров. Бүгүнкү BBC дүрбүсүндө. BBC кыргызча уктурууларын бүтүндөй подкаст форматына өткөрүүдө. Бүт ошол тажрыйбабызды биз санарипке өткөрдүк. BBC жергиликтүү жайларалык деңгээлдеги ар кыл курчуган саясий окуяларга күбө болуп, баарын бейтарап чагылдырып келдик. Мындай бир бийликти колдоп койду, же бийликке каршы иштеп койду деген сыяктуу доомат BBC'nin берилүүндө болгон жок. BBC'nin радио уктурууларынын оригиналдуу жүзү, программалык түзүлүшү, контент жаратуу ыкмалары өзгөчөлүгү Кыргызстандагы окумуштарындагы изилдөө объектиси болуп калды. BBC кыргыз журналистикасынын практикасына мындай эл аралык стандартты алып келди да. Эл аралык өнүгүү тажрыйбасын баяндаган дүйнө чабыт аталыштагы берүүбүз обого чыгып келатканына 8 жылдын жүзү болду. 51 саат 20 мүнөт 84 теманы талкуулаган экенбиз. Эми бул темаларга кененирээк токтололу, биздин толкундан четтебеңиздер. Ободо BBC студияда Кубат Чекиров. Лондон сүйлөйт, Ободо BBC'nin борбордук Азия жана Кавказ кызматы. Саламатсыздарбы, BBC студиясында Гүлнара Касманбетова. BBC'nin кыргызча радио уктуруулары алгачкы жолу 1996 жылы 3 июнда улуттук биринчи радионун толкунунда обого чыккан. Андан бери BBC кыргыз кызматы өзүнүн апталык аудиториясын 3 миллион угарманга жеткире алды. Эми өнүгүүнүн жаңы жолуна бет алып, BBC биринчи каналдагы радио уктурууларын аяктап жатат. BBC санарип технологиялар түркүрө өнүккөн убактагы артыкчылыктуу жолду тандап, өзүнүн радио берүүлөрүн угармандар үчүн эң ыңгайлуу шарттагы подкаст платформаларына өткөрүүдө. Ошол себептүү бүгүнкү радио берүүбүз биринчи каналдын толкунундагы эң соңку радио уктуруубуз болуп калмакчы. BBC дүйнөлүк кызматы үстү-үстөгү жылы өзүнүн уюшулгандыгынын 100 жылдыгын, ал эми кыргыз улуттук телерадио корпорациясы өзүнүн 90 жылдыгын белгилеп жаткан шартта BBC менен кыргыз улуттук телерадио берүү корпорациясынын 27 жылга чукул убакытка созулган активдүү кызматташтыгынын маанисин сурап, башкы редакторубуз Гүлнара Касманбетова улуттук телерадио корпорациясынын башкы директору Кайрат Иманалиевке кайрылды. Биз 27 жыл сиздердин ордо чыгып келип, 14 декабрда радио боюнча биздин келишим абдан жалындуу түрдө соңунда чыгып, мындайча айтканда радио толкунунда чыккан берүүбүздү биз эң соңкусун чыгарып атабыз да. Ушул жылдардын ичинде BBC сиздердин толкунда болгондугунун мааниси кандай болду? Сиз айткандай, мына биздин улуттук телерадио берүү корпорациясына 90 жыл толуп отурат, анын ичинде кыргыз радиосуна дагы 90 жыл толуп отурат. Ушул 90 жыл ичинде радио бир топ жолду, бир топ баскычты басып өттү да. Анан ушу эгемендүү жылдары мындагы советтик стандарттан өзүбүздүн ата мекендик мындай изденүүгө өтүп жаткан учурда ушу BBC дүйнөлүк кызматынын кыргыз берүүсү биздин радио аркылуу эфирге чыккандыгы, ошо дүйнөлүк жаңылыктарды узгандыгы чынын айтканда биздин радио журналистиканын бурулушуна жана изденүүсүнө алып келди десек болот да. Алып баруучунун берген ыкмасы, дүйнөлүк кабарларды таратуу стандарты, ыкмалары, ошонун жетишкендиктеринин баардыгы сөзсүз түрдө таасирин тийгизбей болгон жок да. Ушу 27 жыл аралыгында биздин радиобуздун тарыхында BBC кыргыз кызматындагы таасири өтө чоң десем болот да. Ушу бир толкунда чыгып аттык, биздин уктурууларыбыз катарлаш чыгып атты. Ал убакта BBC'nin мына дүйнөлүк кызматы кечки саат 7:00 дагы, 9:00 дагы, орус кызматы дагы бар эле. Ошолордун аралыгында мына биздин жаңылыктар кызматы чыгып атты. Ошол өңүттөн алганда биз үчүн мындай бир жандануунун, ошого бир теңелүүгө аракет кылуунун, ошо дүйнөлүк тажрыйбаларды өздөштүрүүгө жол көрсөттү деп айта алам. Анан мына 27 жыл биз тыгыз кызматташтыкта өнөктөш болдук. Ошол өнөктөштүктүн алкагында бир да жолу BBC кыргыз кызматы бизге бир маселе жараткан жок да. Өзүнүн берүү ыкмасы жагынан дагы, оош кыйышы, саясий кырдаалда дагы,
кайсы бир кызыкчылыкты көздөгөн, кайсы бир мындай бир жерге жеке тарапка тартып койгон же бир тарапты көздөгөн деген сыяктуу бир дагы сын пикирди уккан жокпуз. Муну бизди экөөбүз азыр угуп отурган бирөө минти ойлобойбу, а булар эптеп сүптөп эле жылмалап эле жумшактап эле берип койгон турбайбы деп. Жок, бул жерде жылмалап берүү эмес, жумшак берүү эмес. Бул жерде кайсы бир тараптын кызыкчылыгын колдобой, калыс берүү дегенди билдирет да. Маалымат объективдүү берилсе жана элге жеткиликтүү туура берилсе, ал эч кандай таш маселени жаратпайт. Мындай маселе болду, Кайрат мырза. Булар батыштын радиосу. Булар бизге батыштын бизге жакпаган баалуулуктарын сүрөп түртүп киргизип атат. Бул душмандын үнү деген пикир болгон эмес беле? Андай пикир болгон жок бизде. Андай батыштын радиосу же бир Британиянын радиосу деген андай бизде андай пикир болгон жок. BBC'нин бизге чыгып аткан радио берүүлөрү, жаңылыктары негизинен дүйнөнүн кандай тенденцияда өнүгүп атканын, кандай тенденцияда жүрүп атканын, күрөө тамыр эмне деп согуп атканын берди да. Так гана маалыматты объективдүү берген жагынан ошондой пикир жараткан жок деп ойлойм. Баягы тескери пикирчи. Биз мисалы үчүн Кыргызстан 3 революцияны башыбыздан кечирген өлкөбүз. Эгемендүүлүктүн телчиги жолдорунда оош кыйыш мамилелерди кечирген өлкөбүз. Ошондой учурда дагы мындай бир бийликти колдоп койду же бийликке каршы иштеп койду деген сыяктуу доомат BBC'нин берүүлөрүндө болгон жок. Көп эле учур болгон жанакы көлгө сианит төгүлүп кеткен же болбосо кара кечеде ген байлыктарында тиги талаш чыккан, көп эле алтын казган жерлерде талаштуу учурлар болуп келип атат. Чек ара маселесинде биз чыны менен ошолорду чагылдырып атканда башка өлкөлөрдө ушундай кырдаалда кандай жол таап кетишкен деп биз мүмкүн болушунча ошо радиодо дагы, теледе дагы эл аралык тажрыйбаны да алып келебиз да. Бирок андан тышкары бизде дала эле маданий, спорттук, дагы башка өңүттөгү жаңылыктар, сереттер чыгып келип атты. Сиздин эсиңизде кайсынысы калды? Студент кезимден баштап таасирленген ошол BBC'нин позывнойун уккан деле жүрөккө жакын болчу. Себеби абдан эң биринчи позывнойуңар эсесеңер, ушундай бир адамды тартчу башталганда эле, анан Лондон сүйлөйт деп туруп сиз баштачу эмес белеңиз. Бул өзү ошо Лондондо туруп алып кыргыздын үнүнүн жаңыргандыгы биз үчүн жаңылык болгон. Дүйнөлүк жаңылыктарды кыргызча бергендигинин өзү чыңгыз айтматовдун жакшы баасы бар эмес беле, ушул кыргыздын тилин Лондондо жүрүп алып мына ушу биздин кыздарыбыз деп сиздин атыңызды атап, Аслан Капай уулунун Акчолпон Койчуеванын атын айтап туруп, ушул биздин кыз жигиттерибиз кыргыз үнүн дүйнөгө жаңыртып атат деп айтканы бар. Ошол нерсе аябай менин эсимде. Анан өзгөчө эсимде калган ушу радиодо репортаж уюштурганда, айрыкча принцесса Диана өлгөндө акыркы сапарга узатуу зыйнатын сиз радиодон баяндап бергенсиз. Анан ошондо мен радиодон кечинде угуп алып, мына принцесса Диананын сөөгү Букингем сарайын жанынан өтүп келе жатат, анын табытынын үстү ушундай гүлдөр менен коштолгон, анан тегерегинде момундай жасалгаланган, артысынан бул келе атат, тиги келе атат деп сүрөттөгөндө мен көрбөй туруп көз алдыма элестеткем да. Анан кийин баягы интернеттин заманы өскөндө интернеттен көрсөм, так ошол мен элестеткен кадр чын эле болуптур. Демек бул ошол радионун күчү, сиздин репортаж даярдоодогу күчүңүз. Биздин Кыргызстандагы жаңылыктардын бирөөнү куру кетирбей берип аттыңыздар да, бир дагы бир жолу эсимде, биздин Сабира Күмүшалиева Кыргыз Республикасынын баатыры ошо 80 жашка чыкканда ушундай толкунданып алыптыр. Кайрат, ишенесиңби, мен үйүмдө отуруп алып телефон менен BBC'ге интервью бердим дейт да. Лондондон Гүлнара менен сүйлөштүм. Мен таң калып калдым, мына техниканын күчү. Мен Бишкекте, ал Лондондо, экөөбүз радиодо момунча мүнөт маектештик. Анан ошол эфирден чыгып, менин үнүм Лондондон чыгып атат деп таң калдым деп эже айтып берген жагы бар. Көрдүңүздөрбү, сиздер саясат эле эмес, биздин чыгармачыл адамдарды дагы ошончо тарта билгенсиздер. Анан өзгөчө мен дагы эсимде калган уктуруу бул Чыңгыз Айтматов каза болгондо. Биз анда өлгөнүн уга элек болчубуз, Кыргызстанга кабар жете элек болчу. BBC'ни угуп отурсак эле ушундай кабарды сиздер тараттыңыздар. Ушундай жүрөгүм болк дейтүштү ишин айтканын укканда, анан ошондо Чыңгыз Айтматовдун үнүн берип туруунан Саякбай Каралаевдин манасын бергенсиздер да.
Ошондо ушундай ыйлаганбыз чын айтканда. Биз чоң улуу дүйнөнү жоготкондугубузду, улуу инсанды жоготкондугубузду, ал Манаска кызмат кылган инсан экендигин далилдеп, анан ушул сөзүңүз таасирдүү болгон. Айтматов өзүнөн жогорку орунга Манас Саякбай Каралаевди коюп, Саякбай Каралаевтан таасирленем деди эле бүгүнкү турубузду Саякбай Каралаевдин Манасы менен жыйынтыктасак деп туруп бергенде, ошол Манас ошол дүйнөнү жоктогондой сезим калтырганда, ошондо абдан бир ушунчалык силердин кызматка ыраазы болгон. Анан эми бул суук кабар болгону менен, бирок Кыргызстандын элине ушундай улуу дүйнөнү жоготкондугубузду биринчи сиздер алып чыккансыздар. Ушул сыяктуу окуялар көп эсимде калган ушулар экен. Жакшы жылы пикириңиз үчүн абдан терең ыраазыбыз. Биз жаап токтотуп салып кетип аткан жерибиз жок. Эми ошончо жылдан бери биз ошо сиздердин толкун аркылуу чыгып атып топтогон тажрыйба, ошол сиздердин пикир аркылуу, аудиториянын пикири аркылуу үйрөнгөн жана ишке киргизген жаңы ыкмалар, бүт ошол тажрыйбабызды биз санарипке өткөрдүк. Биз угарманыбыз менен коштошуп аткан жерибиз жок. Биздин угарманыбыз эми бизди ошол эле YouTube каналынан, Facebook жана башка коомдук сайттардан оңой эле таап алып, кадимкидей эле баякы анализдерди, серептерди, өзгөчө дүйнөлүк окуялар эмне үчүн болуп атат деген түшүндүрмөлөрдүн баарын эми ошол социалдык платформалардан таап угуп алат. Сиздер менен биздин кызматташтыгыбыз али да өтө жигердүү уланып жатат. Биз сиздер менен теледолборубуз дале өз күчүндө турат. Бүгүнкү маегибизге атайын биздин соңку радио берүүбүзгө өзүңүздүн эскериңиз менен келип кошулуп, жакшы жылуу сөздөрүңүздү жолдоп бергениңизге терең ыраазыбыз. Рахмат. Рахмат сиздерге дагы, ийгилик болсун. Бүгүн эми телекөрсөтүү жаатында сиздерге кызматташабыз. Бул башкы редакторубуз Гүлнара Касмамбетова менен улуттук телерадио корпорациянын башкы директору Кайрат Иманалиевдин радио кызматташтыктын мааниси жөнүндөгү маеги болду. Жогоруда айтылып кеткендей, BBC жергиликтүү же эл аралык деңгээлде ар кыл курчуган саясий окуяларга, коомдук катаклизмдерге жана касташ кармашууларга, чыр чатактарга күбө болуп, анын баарын бейтарап позициядан чагылдырып келдик. Мына ушул калыс мамиле өз кезегинде BBC'нин уктурууларына болгон ишенимди бекемдеди. Эленура Сагындык кызы теманы улантат. BBC радиосу дээрлик 26 жылдан бери обого чыгып, миллиондогон угармандарына дүйнөлүк жана жергиликтүү жаңылыктарды бейтарап жана калыс, ар тараптуу чагылдырып келди. Бул убакыт ичинде Кыргызстанда 3 инкылап болду. Каргаш алуу июнь окуясы баштан өттү. Демократиялык өнүгүү жолундагы толтура саясий кыйчалыш кырдаалдар чыкты. Мунун баары биздин радио берүүлөрдү ар тараптуу талданып, обого чыгып жатты. Кылмыш аму Бейкмет уюмунун төрайымы, укук коргоочу Азиза Абдирасулова. Мисалы үчүн баягы 2005 жылдагы окуя, же болбосо 2002 жылдагы Аксуу окуясы, 2010 жылдагы окуя, же июнь каргашалары, ошолорду ар тараптуу чагылдыра ала турган BBC сыяктуу кызматтар, массалык маалымат каражаттары болбогондо кыргызстандыктар бир тараптуу эле маалымат алып калмакпыз да. Жетишерлик маалыматка ээ болмок эмеспиз. Бул биринчи жагдай. Экинчи жагдай, баягы дүйнөлүк масштабта кандай саясий окуялар болуп атат, адам укуктарына түздөн-түз таасирин тийгизген окуяларды дагы ушу BBC кыргыз тилинде чагылдырып турганы дагы бул өтө чоң жетишкендик да. BBC радиосу кайсы бийликтин тушунда болбосун, өлкөдөгү саясий окуяларды чагылдырууда бейтарап жана калыстык позициясынан тайган жок. BBC чагылдырып келген урунту саясий окуяларга күбө болуп аралашып жүргөн ишмерлердин бири укук коргоочу Турсунбек Акун. Бул деген Аксы окуясында BBC жакшы алдырып турду. BBC'де бул эле мени жешинди. Анан өтө саясатта колтукка суу бүркөн материалдарды бербейсиздер. Баарына тегиз карап, тээ 90 жылдан бери чогуу жашап келе атам BBC менен. Дайыма интервьюлардын баарын берип, канча жылдан бери 30 жыл болуп калды. Ошо кыргыз адам укугуна, сөз эркиндигине, укуктук коомду курууга, демократияны курууга BBC радиосу ат көтөргү салым кылышы деп ойлойм. Кыргызстанда азыркы убакта массалык маалымат каражаттарды ооздуктоо аракети, Кемпирабад коргоо комитетинин мүчөлөрүн жабырткамоо, иликтөөчү журналист Болот Темировдун өлкөдөн мажбурланып чыгарылганы жөнүндө коомчулукту кабатыр кылган билдирүүлөр болуп жатат. Кыргызстандын акыйкатчысы Атыр Абдрахматова. Тилекке каршы адам укугунун сакталышы боюнча көрсөткүчтөр жакшы эмес.
Накек барыбыз көрүп атабыз, сөз эркиндиги, саясий плюрализм, маалыматка болгон ачыктык, атаандаштык маселелери дейинби, же ошол жарандык активисттер менен журналисттерге карата болгон чектөө аракеттери укук коргоо органдары тарабынан күчөтүлүп баратат. BBC албетте адам укугун коргоо жагында жана агартуу иштери бул абдан маанилүү. Анткени ошол укук бузуунун алдын алуусу бул адамдын укуктук билимдүүлүгүнүн жогорулушу да. Кыргызстанда жакында эле конституцияда караган биринчи элдик курултай өтүп, анын жыйынтыгын бийлик тарап өлкөнүн демократиялык жолдон тайбай баратканын далили катары көрсөтүүдө. BBC кыргыз кызматына берген буга чейинки эксклюзивдүү маегинде Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров BBC'нин көп жылдан берки угуучусу экенин жана эл аралык жаңылыктарды BBC кыргыз кызматынын теле жаңылыктарынан көрөрүн белгилеп, түрмөдө жатканымда жана эң жакын кишилеримди жоготкон учурда менин үй бүлөмө жакын келгенден ал акыбалымды сурагандан коркпогон жалгыз медиа BBC болду деп айтканы бар. Аба толкунунда BBC. BBC'nin радио уктурууларынын оригиналдуу жүзү, программалык түзүлүшү, контент жаратуу ыкмаларынын өзгөчөлүгү Кыргызстандагы окуучулардагы изилдөө объектиси болуп калды. Биз BBC'nin радио программаларын өзүнүн илими ичинде колдонуп келаткан Илимпос Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетинин доценти Айна Дүшекеевиге кайрылып, BBC радио уктурууларынын өзгөчөлүктөрү кандай деп сурадык. Биринчиден BBC кыргыз журналистикасынын практикасына мындай эл аралык стандартты алып келди да. Анан кийин бул жаңылыктарды берүүдө мындай туруктуу структурасы бар. Эң биринчи жана анонс кеткенде дабыштарды кошо берет да, бул менен дагы айырмаланат. Анан кийин жанагы эң биринчи кеткен эл аралык жаңылыктарда мисалы үчүн маанилүү болсо элиттерде үч жолу кайталайт да, кайталап ошол маанилүүнү улам ошол угармандардын көңүлүн буруп турат. Бир блок менен кетет бул эл аралык жаңылыктар. Анан кийин эмне өзгөчөлүгү дагы дайыма BBC ошол жерлердеги өзүнүн кабарчылары чыгат дароо ошол жерден. Биздин радиолор бергенде шилтеме жасайт, тиги булактан алдык, бул булактан. А BBC'ники өзүнүкү, өзүнүн ошол жердеги кабарчылары менен байланыша, түз байланышка чыгат да. Бул дагы ишенимдүүлүк. Анан кийин сөзсүз түрдө ошол интершумдар колдонулат, синхрондор колдонулат, анан ошол окуянын каарманына түз суроо берет. Мына ушулардын баардыгы бул ошол BBC'nin өзгөчө мындай мамиле кылысы жана оперативдүүлүк бир жагынан, экинчи жагынан ошол документалдуулугу, ынанымдуулугу. Анан кийин эгерде бир мындай конфликттүү маселелер болсо сөзсүз түрдө эки тараптын мындай пикирин берет да. Мына ушул мындай эл аралык журналистиканын стандарттары так сакталат. Мына ушунусу менен бизге менимче дайыма үлгү боло алат да. BBC'nin алтын эрежеси бар, эки булак деген. Кандай гана маалымат болбосун, ошону экинчи булактан келеби, кайсы өкмөттүк булактан келеби, бирок ошону биринчи маалымат булагынын өзүнөн текшерип, анын чын мышыгына пилотолор көзү жеткенден кийин анан ошол маалыматты жарыялоого умтулат да. Радио программадан сиз угуучу катары ушул өзгөчөлүгүн байкай алдыңызбы? Ооба, бардык маалыматтарда дайыма эки булак колдонулат. Анан кийин дагы бир журналисттик бир өзгөчөлүк, мисалы үчүн бир маанилүү ошол күнкү болгон маанилүү окуя болсо, ал дайыма мындай улам тереңдетилип отурат. Кийин мындан тышкары дагы жанагы бир эле теманы берүүдө ар түрдүү жанрлардын колдонулушу. Мисалы үчүн биринчи заметка, кичине кыска кабар кетет, анан интервью кетиши мүмкүн, анан репортаж кетиши мүмкүн, комментарий кетиши мүмкүн. То есть ошол маанилүү деген теманы мына ар тараптуу жанрлар менен ачып берүүгө көңүл бурат. BBC'nin радио программалары эми подкаст платформасына өтүп атапта бул биз биринчи кезекте ошол угуучунун ыңгайлуулугу үчүн ушуну жасап атабыз. Себеби дегенде кайсы убак болбосун, кандай убак болбосун, кандай шартта болбосун, 3-4 платформадан каалаган учурда угуп алса болот дегендей. Мына бүгүнкү күндө дагы ошол BBC баш болуп башка массалык каражаттары дагы мисалы үчүн радио ошол подкасттарга өтүп атышат. Анткени бул ушул бүгүнкү күндүн эң ыңгайлуу маалымат таркатуучу каражаты методикасы болуп атат дейли. Бул дагы абдан ыңгайлуу. Анткени аудио подкасттарды ошондой эле баягы радио уккандай эле коюп угуп кете берет, же болбосо башка бир нерсени жасап атып ошону уга берет, өзүнүн ыңгайлуулугуна болуп атат да.
Бул Кыргыз Улуттук Университетинин журналистика факультетинин доценти Айна Дүйшекеева менен маек болду. BBC дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы башка саясий, экономикалык жана социалдык окуяларга гана талдоо салбастан, адамзат жашоосунда эң олуттуу сыноолор жана коркунучтарды ар кыл өңүтүнөн карап талдаган уктурууларды чыгарды. BBC радиосу өзүнүн программаларында туруктуу фокус кылган үч орчундуу темага Эленора Саандык кызы токтолот. Экологиялык изилдөөлөрдө климат жылуулануусунан улам 2070-жылы планетанын айрым аймактарындагы температура кескин жогорулап, ал жерде жашоого мүмкүн болбой калары болжонуп жатат. Ошондуктан BBC'де барган сайын аба ырайында болгон кубулуштар жаңылыктардын топашына чыга турган болду. Анын ичинде радио берүүлөрүбүздө дагы көп талкууланды. Кыргызстандын калкы климат өзгөрүп жатканына канчалык маани берет? Бул аба ырайынын өзгөрүшү кескин түрдө тез ысып кайра тез муздап кетиши ушул неме глобалдык немеге байланыштуу да өзгөрүүгө. А негизи эле ушу кыргызстандыктар глобалдык климат жөнүндө ушул маселе боюнча ойлонот, ушул боюнча түшүнөт деп ойлойсузбу? Биле албадым аны. Аба ырайы тез алмашып, катуу шамалдар болуп тимиле чаңды учурганчы. Кышка окшобойт. Жайында болсо өтө ысык болуп кетет кескин. Адамдарга дагы бул аябай таасир этип атат. Мисалы, жүрөк ооругандардын адамдар уже көбүрөөк болуп калды. Гипертониктер көбүрөөк болуп калды. Атмосферага газдар чыгып, анан кийин тоодогу муздар эргенде тез ысып кетип атат да. Сиз өзүңүз жеке глобалдык климаттын жылууланышына каршы мындай жеке жоопкерчилигиңиз менен эмне чараларды көрө алам деп ойлойсуз? Аны айта албайм. Мен эмне эчтеге эле чара көрө албайм. Мен кол менен келмек эле жалгызчы. Кейиштүүсү Кыргызстанда глобалдык жылуулануу маселесинде карапайым калк эле эмес, өкмөт дагы өз жоопкерчилигин билбей жатат, дейт эксперттер. Ал тапта климаттын өзгөрүүсү адам баласынын жашоосундагы ар бир тармакты кооптондуруп жатат. BBC Кыргыз кызматынын башкы продюсери Гүлнара Касманбетова. 1850-жылдан бери адамзаттын ишмердүүлүгүнөн улам жер бетиндеги орточо температура 1.1 градуска көтөрүлдү. Соңку жарым кылымда табигый кырсыктардын саны 5 эсеге өстү. Быйыл АКШ жана Канаданын батышында күн ысып рекорддук көрсөткүчкө жетип, Америкада 50 градустан ашты. Россия жана Европанын айрым аймактарында, жада калса Арктика менен Антарктида уюлдарында аба ырайы жылый баштады. Глобалдык жылуулануунун кесепети Кыргызстанга да тийип жатат. Өлкөдө мөңгүлөрдүн аянты жылдан жылга кыскарууда. Адистер климаттын өзгөрүүсүнөн келечекте Кыргызстан Борбор Азиядагы эң көп жабыркаган аймак болушу мүмкүндүгүн эскертип жатышат. 2020-жылы дүйнөнү коронавирус пандемиясы басканда BBC аны диагностика кылуунун жана дарылоонун эң соңку маалыматтары, илимий ачылыштар менен кыргыз тилинде эң биринчилерден болуп маалымат жеткирүүгө умтулду. Коронавирус тууралуу 2020-жылы 7 февралда алгачкы жаңылык COVID тууралуу биринчи болуп айтып чыккан кытайлык дарыгер Ли Вэньляндын көз жумганы тууралуу болду. Андан бери BBC COVID темасын байма-бай ар кыл өңгүтүнөн чагылдырып келатат. Бишкектеги BBC кеңсесинин редактору Кубат Чекеров. Чынында эле COVID пандемиясы дүйнөнү каптаганда чек аралар жабык болуп, транспорттук каттамдар баары токтоп, толтура чектөөлөр кирди. Ошондо эркиндиктин карым катыштын жандуу мамиленин баркын аябай сездик. Ошондо санитардык коомдук эрежелер күчөп, дарылоонун протоколдору, чектөөлөр шартында сабак окууну жүргүзүү, үй бүлөдөгү конфликттердин алдын алуу, волонтерлордун ак ниет кызматы сыяктуу маселелер биздин радио программалардын эң башкы темаларынан болду. Карантиндик катаал чектөөлөр убагында медициналык жардамга жетпей калган рак менен ооруган жарандардын күйгүйүн да чагылдырдык. Кара июль атыккан каргашалуу күндөрдө ооруканаларда орун жетпей, айласы куруп ажалдын ченгелинде калган адамдар жөнүндө баяндоо эң бир оор учур болду. BBC дүйнөлүк кызматы жыл сайын 100 айым долбоорун сүрөп, дүйнөдөгү таасирлүү аялдардын тизмесин жарыялайт. Быйыл бул тизмеге экофеминист Айнура Сагын кирди. Былтыр 100 айым өнөктүгүндө дүйнөдө олку солку абал түзүлүп, коронавирус пандемиясы маалында өзгөрүүлөрдү алып келген. Планетаны жакшырткан айымдардын ысымы аталган. Тизмеге кыргызстандык Гүлназ Жүзбаева да кирген эле. Ал көзү аз экенине карабай жогорку окуу жайды ийгиликтүү бүтүрүп, Америкада билим алган. Кыргызстанда өзү сыяктуу көзү аздар үчүн атайын федерацияны түзүп, өз алдынча жашоого үйрөнүп келет. Тынчтык жана коопсуздук боюнча глобалдык индексте былтыркы жылдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстан аялдар үчүн эң кооптуу делген өлкөлөрдүн топ башына чыкты.
дүйнө чабатта аталыштагы берүүбүз обого чыгып келатканына 8 жылдын жүзү болду. Анда адамзаттын жана коомдун турмушундагы ар кылуу окуяларды дүйнөлүк контекстте карап, тигил же бул маселени чечүүнүн эл аралык тажрыйбасын көрсөтүп келдик. Аны көп жылдан бери туруктуу алып барып келаткан коомдук ишмер Алмаз Кулматов менен журналист Азимжан Ибраимов бүгүнкү эң соңку берүүбүздө эсте калган урунттуу темаларга, окуяларга токтолушат. Алгач түзүлгөн мезгилде ушул мындан 8 жыл мурун агартуу максатын көздөгөн угармандардын дүйнө таанымын, кыргыз угармандарынын мазмунун байытууга, мындай кызыктуу маалыматтарды фактыга негизделген таанып билүүчүлүк мындай маалыматтарды берүүгө умтулганбыз. Тигил же бул кабыл алынып жаткан мыйзамды, процессти, ошол дүйнөдө кандай болгон, тарыхы каяктан башталат, кантип өнүккөн, кантип ишке ашкан, кандай болмокчу деген тажрыйбаны, тарыхый тажрыйбаны, социал-экономикалык тажрыйбаны, саясий тажрыйбаны, маданий тажрыйбаны элге айтууну чечкен экенбиз. Мына ошол алгачкы бир эсимде анда Бакыт Орунбеков, анда белгилүү журналист өкөз баштадык элек. Эң биринчи чыккан тема ошол мигранттар маселеси болчу. Миллиондон ашык кыргыз тентип кетти деп аткан коом абдан катуу талкууланып, миграция боюнча бир топ мыйзамдар кабыл алынып аткан мезгилде чыккан экенбиз. Али эсимде элдердин улуу күчүнөн тартып биздин заманга чейинки, андан кийин келген ар кайсы өлкөлөрдөн, ар кайсы мамлекеттердин ар кандай окуяларга байланыштуу мигранттардын, мандыкерлердин ошол туш тушка жайылып, ар кайсы өлкөлөрдү мекендеп, ошол жерине жердеп калгандыгын баяндаган экенбиз. Орус миграциясынын өзгөчөлүктөрүн баяндаган экенбиз. Биздин талкуубуздун өзөктүү маселелердин бири бул чек ара маселеси болуп келди да. Мисалы, Кыргызстанда 2021-2022 жылдары коңшу Тажикстан менен чек арачылардын ортосунда ушу жаңжал болду да. Көптөгөн адамдар наут болду, үйлөр таланып тонолду, жерлер басып алынды. Мына ошондой маселелерди башка мамлекеттерде кантип чечип келишкен, ошого кайрылганбыз. Мисалы, 19-жылында Германия менен Дания дагы ушундай чектеш жерлерди улам ушу эки жолу согушка алып барган талаш тартыштардан кийин дипломатия жолу менен чечилгендигин биз белгилегенбиз. Анткени немистер менен даниялыктарга өз эне тилинде сүйлөп билим алууга уруксат бергенден кийин бул өлкөлөрдө тынчтык өкүм сүрүп калган да. Биз эми мындан тышкары ушу дүйнөдө мамлекеттерде жарандык алуу, виза алуу маселелерине кайрылганбыз. Пенсияларды, жөлөк пулдарды кантип мамлекеттер жарандарга берип аткандыгы жана алардын кимге кандайча бериле тургандыгы деңгээлдери жөнүндө дайыма талкууларды жүргүзүп келдик. Артка кылча айтсак, эсеп кылса бир кызык, 8 жыл ичинде 384 жолу 8 минутадан болгондо 3072 минута, болбосо 51 саат 20 мүнөт ушул ишибизде 84 теманы талкуулаган экенбиз. Партиялык система талкууланып аткан мезгилде биз партиялык системалар кандай өлкөлөрдө качан башталган, кантип түзүлгөн, кантип өнүгөт, кандай мыйзамдарга башчылык деген теманы угармандарга айтып берүүгө аракет кылган экенбиз. Парламенттик башкаруу талкууга түшүп турганда парламенттик башкаруу эмне экен деген айтып берүүгө, анын табияты кандай болот, анын жол жобосу кандай болот, кандай жакшы жактары бар, кандай кесепеттери бар, кантип ишке ашыруу керек деген нерселерди мындай угармандарга чечмелеп берген экенбиз. Туура айтасыз. Эми биз дүйнө чабыт берүүсү аркылуу өзүбүздүн радио угармандарга урунттуу саясий окуялар, атап айтканда президенттик, парламенттик шайлоолор, Украинадагы согуштун кесепеттери, анын максаттары, дүйнөдөгү терроризмдин өнүгүп жаткандыгы, энергетикалык кризис, ковид пандемиясынын таркоосу жана анын абалы тууралуу маалыматтарды талкууга алып баа берилип жатты да. Кадырлуу угармандар, бул BBC'нин биринчи каналдын толкунундагы эң соңку радио уктуруусу. BBC'нин кыргыз уктурууларын эми угармандарга эң ыңгайлуу шарттагы подкаст түрүндө санарип платформалар аркылуу жеткирип турабыз. Атап айтканда, биздин вебсайттан, YouTube, Apple жана Spotify подкаст каналдарынан кайсы убакыт болбосун, кай жерде болбосун интернет иштеген шартта таап уксаңыздар болот. Биз BBC'нин биринчи каналдагы радио уктурууларын ушуну менен аяктайбыз. Сиздер менен Кубат Чекиров болду. BBC'nin kırgızca podcast okturlarından yol uçkanga çeyin. Sağ salamatta kalınızlar.